Машалла, туугандар, сиздер бирден лайк басып коюңуздар. Бул Жанар байкебиздин коросунан. Мына Европа польшалар, жаныбар, Польшанын күчтүүлөрү ушул жерде, жаныбар, кара, бүт Европа жылкылар. Бул жакта Дончак турат. Мына Европа, азыр ушуларды биз маалыматтап жеткиребиз. Туугандар, Жанар байкебиздин өспүрүм жылкысы, Европадан келген жылкылар экен. Ушулардын маалыматтарын жеткиребиз. Үч баш чыгат сатууга, үч баш Европа жылкысы. Мына ушунун документин көрсөтөйүн. Документинде мына кашкасы бар, бир бутунан ак. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, кашкасы бар, бир бутунан ак. Мына туулган жылы 27.03.2025, сланская порода. Мына кашкасы бар жана бир бутунан ак, мына көрүп атасыздар. Калганын азыр биз дагы маалыматтап көрсөтөбүз. Европа жылкысы бул. Жанар байке, булар келгенде канча болду? Бир жылга чукулап калыптыр. Бунун бою канча мынанын? 1,65, уровеньге чен ала берет. Бастыра бериңиз. Ден соолуктары тазабы? Мына ден соолуктары таза экен, өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Ылдыйга жетиле бериңиз. Мына жаныбар, үч баш чыгат, туугандар. Кармап туруң, мен буттарын көрсөтүп коеюн. Бул баягы Европанын дагы оор жеңил деп бөлүнөт. Жанында тайлар бошонуп кетиптир, туугандар. Жаныбар, мына аркы тайды айдай бериңиз ар жак. Жаныбар байке, буюрса, канча баш чыгарабыз? Үч баш. Азыр жана сиз дагы жана сапатка отурган окшойсуз. Сарайыңызда бир катар тартып койдум негизи элге, кичине кичинеден болсо да. Бүт эле сизде Европа жылкыларыбы? Азырынча ооба. Мына көрүңүздөр, бул мына 2 жашка чыкма. Бунун баасын канча коебуз? 12,5, жакын. 12,5, жакын баасы экен. Мына жаныбар, ha, жаныбар, мына ойното бериңиз. Азыр эми башка жылкыларына карап туруңуздар. Жаныбар. Тю. Туугандар, бул экинчи номердеги өспүрүм жылкы. Азыр кармап тура бериңиз ошондойчу. Бунун жашы канча, шеф, бунун? Экөө бир эле жаштан. Бунун документин дагы көрсөтөйүн. Бул да документальный өспүрүм экен. Мына бунун, так, бери карап туруңуз, бери карап туруңуз. Маңдайында билинер билинбес кашкасы бар экен. Мына маңдайында, мына пешенесинде, негизи мына маңдайында бир аз билинер билинбес кашкасы бар. Анан мына артыңкы бир бутунда, мына көрүп атасыздар, мына артыңкы бир бутунда экен. Артыңкы бир бутунда экен, мына кашкасы экен да. Мына көрүңүздөр. Бунун туулган жылы, так, 29.03.2023, породасы сласка деген порода экен. Мына узун болгон 61 60 деген, бул ЧПсы, ЧП номери болуш керек. Кармап туруңуз. Бул деле жанагы менен тең эле келгенби? Бир келген. Жазга буюрса экиге чыкма. Ден соолуктары кандай? Ден 2 гарантия. Үйрөтүлгөн эмеспи же үйрөтүлдүбү? Үйрөтүлбөгөн, эми 2 жашка толсоң. Эми үйрөтүлөт экен да. Мына бунун бою канча? Бунун бою 64. 1,64, уровень өлчөп ала берет. Жакшы. Булардын эми жанагы стандарт бойлору канчага чейин барат булардыкы? 75 да. 1,75? 80ге чейин барышат. Мына баягы кээ биркилер баягы оор болот, бирөөсү жеңил болот деп калат. Булар жеңил. Сласка. Спокойный. Мына бут колдорун көрүп атасыздар, өзү жеңил дейт. Мына көрүп атасыздар. Бул азыр цвети карагер болуп калабы? Бул карагер, ооба. Бунун ата энеси кандай болгонун билбейсизби? Жок, жакшы маалымат жок. Ата энесин көрбөптүр. Мына карагер, эми чоңойсо кара болушу мүмкүн же карагер болуп калышы мүмкүн да. Карагер болот да, ооба. Карагер болуп калышы мүмкүн. Бир эки жетилеп көрсөтпөйсүзбү мына чет жактан көрүүчүлөргө? Тю, ha, жаныбар, мына 1,64. 29-мартта экиге чыгат буюрса. Мына узунунан келген жылкы экен. Так, бунун баасын канчага баалайсыз? Бул деле ошо 12,5. 12,5 миң доллар, кем болот экен. Жылкынын мына баш көзү жана башында грамм эти жок деп коет. Негизи биздин подписчиктерибизди баалап, ой пикирлер жаза бересиздер, кандай жылкы экен. Мына анан мен жылкынын болгонун эле көрсөтөм, эч жагын албайм, кеспейм. Кандай маалымат болсо. Дагы үчүнчүсү калды бирөө. Буну азыр айдай берсе, үчүнчүсүн көрсөтөбүз. Туугандар, мына Жанар байкебиздин акыркы үчүнчү Европа жылкысы. Азыр документтер менин колумда, документтерин бир катардан силерге көрсөтүп берем. Эми бул жака алып келип, азыр тургузуңуз азыр. Жаныбар, так, бул дагы Европа жылкысы, а? Ооба. Бунун дагы документи бар дедиңиз, а? Документи мына, азыр көрсөтөм. Бою бир Документти 70. буту колдорун бир Миң. көрсөтүп коеюн. Үйрөтүп койдуңуздарбы? Үйрөтүлүп, кулагы да жакшы. Улакка да уже чаап коюптур. Так, документтерди көрсөтөйүн. Документи Европа документи. Мына мынау ЧПсы, ичин ачканда кашкасы, мына кашкасы. Так, мурдун учунан да кашкасы бар экен, а? Мына. Ооба. Пешенеси, мурдун учунан кашкасы, анан артыңкы эки бутунан экен, а? Мына кызыл эмелер артыңкы, мына эки бутунан ак. Буту колдору бүт таза, а? Таза, таза. Бунун мен жылын, породасын көрсөтө элекмин. Так, туулган жылы 14.02.2021, породасы славянская порода экен, туугандар. Мына бою 1,70 дедиңиз, а? Бою 1,70. Анан бастырыңчы, ден соолуктары жакшыбы? Ден соолук. Жакшы. Бул дагы жеңил окшойт анда. Ha, жаныбар, мына бери карата бериңиз, ошол жерде токтото бериңиз. Улакка дагы быйыл чабылдыбы? Чабылды. Жакшы. Бою 1,70. Бул дагы өсөбү же бул токтоду уже? Жок, өсөт, өсөт. Бул дагы өсөт экен. Славянская порода. Арт жагынан дагы көрсөтөйүн, мына сорларын, жама сөөк бүт. Характерлери өтө жакшы. Колго жоош элеби? Колго жоош. Бул жакта өзүңүз баскан жазууларбы? Ооба. Бул жазуулар жоголбош үчүн басылган окшойт. Мына, а так документальный өспүрүм, ой, жылкы экен. Бунун баасын канчага баалайсыз? Баасы 8, кеми бар. 8000 доллар. Сүйлөшүү жолдору жана Минип көрүп да алса болот. Мингенде жакшы эле мингизет, а? Ооба. Оңго солго бүт тарбия жакшыбы? Тарбия зор. Тарбия. Мына келип минип көрүп ала бересиздер. Баасы 8000 доллар. Негизи бул байкебизде, сизде чоң аттар да бар, э, Европа, а? Ооба, чоңдор бар. Сарайыңызга келсе, кыскасы, издеген адам табат. Табат. Бош кетпейт. Ооба. Мына ушундайча маалыматтар. Калганын эми телефонуна, экранда номерге жазып же болбосо байланыша бересиздер. WhatsApp связи бар, жок бар.